Eğer de siz aldığa koygon maksatınızdın üstünde işteseniz, gelecekte al sizge kızmat kılat. Dal ушундай принцип менен Зиядулло жашап келет. Карманыбызга бала кезинде БЦП диагнозу коюлган. Мындай сыноого карабастан Зиядулло күжүрмөн аракети менен ийгиликтерди багындырып келүүдө. Бири бул өз алдынча кадам таштап, инвалиддик коляскадан көз каранды болбогону. Өжөрлүгү, тырышчаактыгы менен ал башка мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга да умтулуу күч кубат берүүгө ынтызар. Сезимдерим күчтүү, потому что ар бир бала үчүн эмес бул нерсе. Биринчиден, экинчиден уже мындайча айтканда, бул мен үчүн, башкалар үчүн мотивация. Мени көрүшөт, алар дагы эме кылып кетсе болот. Ушундай нерсе кылса болот экен деген ой пайда болуш керек аларда дагы. Үмүт кылам, буга дагы президент менен жолугушуу болот дейт эле. Басып кетип аткан элем да. Жазасыл. Сүйлөбөй калдым да, чынын айтам менчи, катып калдым эле. Телефонду койгондон кийин я так обрадовался, бакырыпчы. Өзү сыңары мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга жардам көрсөтүү максатында Зиядулло бүгүн президент Садыр Жапаров менен жолугушту. Майып адамдарды байма-бай бушайманга салып келген көйгөйдү өлкө башчыга айтып берди. Инклюзивный борбор, инклюзивный люди немелерге кандай дагы жардам бере аласыз? Тизме түзгөндө партиялар сөзсүз түрдө мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбыздан бирөө списокко эң жок болсо бирден кем эмес кирсин деп, балким экөө, үчөө эми анын партиялар өзүлөрү чечет го. Бирок кийин дагы ушу сиздерди мындай бир мамлекет тарабынан жардам берип, ыңгайлуу шарттарды түзүп берүү боюнча мыйзамдарды иштеп чыгабыз, кабыл алабыз. Учурда айрым жарандар Зиядуллого окшоп майыптуулугу бар адамдарга үлгү болсо, башкалары интеллекттин күчү менен алардын жашоосун жеңилдетүүгө кириптер. Политехникалык окуу жайдын жана медакадемиянын студенттери алгачкылардан болуп бионикалык протезди ойлоп табышкан. Аны башкаруу жолу көпчүлүктү таң калтырды. Потому что в ходе бул бионикалык протез кол буту ажыраган жарандар үчүн эң керектүү жасалма болсо дагы кандайдыр бир нерсени жумушту аткарганга жардам берет. Бионикалык протездин үстүнөн биз жалпысынан 6 адам иш алып бардык. Андан 4-ү даярдалган. Бизге ушул долбоорду токтотпой мындан ары өркүндөтүү үчүн финансылык жактан колдоо болсо жакшы болмок. Аталган техника өлкө башчынын назарына сунушталды. Себеби протезди толук кандуу пайдаланууга берүү үчүн финансы каражаттары керек. Мындан улам ойлоп табуучулар президенттен жардам сурап кайрылууга аргасыз. Кезинде өлкө башчы сунушталган техника көзө жазымда калбарын билдирди. Ал эми катышуучулар болсо саламаттык сактоо системасын толук кандуу санариптештирүүнү сунуштады. Акыркы 2 жылдан бери биз саламаттык сактоо министрлиги менен биргеликте ушул долбоорду ишке ашырууга аракет кылып жатабыз. Долбоор өтө чоң, улуттук жана мамлекеттик масштабта. Менде ошондуктан сизге суроо деле жок, бир эле сураныч бар, урматтуу Садыр Нургожоевич. Биздин долбоорду өз көзөмөлүңүзгө алып, мамлекеттик деңгээлде колдоп бериңиз. Анткенде ушул системаны, ушундай чоң долбоорлорду киргизген үчүн күчтүү саясий эрк талап кылат. Анан жалпы ушу Кыргызстандын саламаттык сактоо системасын реформа кыла турган алгачкы кадамдардын бири деп мен ойлойм. Чоң рахмат. Рахмат. Бакыт мырза, туура маселе көтөрдүңүз. Сиз саламаттык сактоо министрлигине толугу менен цифровизация киргизип берели деп атасыздар да. Мына цифровизация маселеси боюнча министрликтерге айрым министрликтер өткөн цифровизацияга, калган көп бир топ министрликтер баягы коррупциянын уюгуна батып калган министрликтер өткүлөрү келбей аткан дагы учурлар бар. Жакын арада эми конституция ишке киришсе бийлик бизге өтөт да, эми азыр өкмөт өзүнчө, биз президент өзүнчөбүз да. Анан ошондо министрдин атын көргөзүп, министрликтин дагы атын жазып туруп мөөнөт. Мындан сырткары келечек муун өлкө башчыга жаштарды өнүктүрүү фондун ачууну сунушташты. Бул алар үчүн идеяларды жана долбоорлорду жүзөгө ашырууга жол ачат деген пикир. Ал фонд ушул республикалык бюджеттен жана ички жана сырткы инвесторлордон, мекендештердин демөөрчүлүгүнөн каржыланат эле эгер ачылса. Урматтуу Садыр Нургожоевич, биз сизге ишенебиз жана ушул демилгебизди колдоп берүүңүздү суранамын. Суранабыз жана ошондой эле баарыңыздарга бекем ден соолук, ийгилик каалайм. Рахмат.
Rahmat. Fond açuu boyunca demilgenizdi koldoymun. Madaniyat ministri, jana jaştar ministri. Sizler sunuşuñuzdardı beriñizder. Kağızların dayardap kelinizdir. Açıp koyul. Mundan hiç ziyan tappayız. Paydası gana bulup. Sizge tapşırma hazır. Rahmat. Dayardap kelesiz. Bir cumanın içinde. Rahmat can. Anan em janak çet ölködön bilim aluu jönünde aytıp kettiñiz, kep kozgop kettiñiz. Biz şu çet ölkögö mına 3 ölkögö çıkıp keldim. Değerlik oşol ölkölör menen 2 esе баягы студенттерди жөнөтүп билим алуу боюнча 2 эсе көбөйткөнгө сүйлөшүп келдик. Эгерде былтыркы жылы бир 100'den болгон болсо студенттен, быйыл 200'den студенттер барат. Россиядан да, Казакстандан да. Президент менен баарлашып, көйгөйлөрдү айтуу мүмкүнчүлүгү балдарга жана жаштарга ыңгайлуу шаар сынагынын алкагында жаралды. Садыр Жапаров келечек муун мамлекетти өнүктүрүүнүн стратегиялык ресурсу экенин белгилеп, алардын социалдык, экономикалык, маданий, чыгармачыл жана илимий потенциалы эбегейсиз экенин кошумчалады. Эл аралык өнүгүү боюнча өнөктөштөрүбүз ар тараптуу колдоо көрсөттү. Анын ичинде байге фондуна 6 миллион сом бөлүнгөн. Бириккен улуттар уюмунун балдар фондуна ЮНИСЕФке, Бириккен улуттар уюмунун тынчтык куруу фондуна жана башка өнөктөштөргө Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн балдарга жана жаштарга ыңгайлуу шаарлар демилгесин колдогондугу үчүн терең ыраазычылык билдирүүгө уруксат этиңиздер. Бул демилге жергиликтүү жаштардын өз региондорун өнүктүрүүгө катышууга болгон каалоосу күчтүү экендигин, балдар жана жаштар үчүн мыкты шарттарды түзүүгө муниципалитеттердин чечимдери менен программалары маанилүү жана мазмундуу салым кошоларын көрсөтүп турат. Балдарга жана жаштарга ыңгайлуу шаар улуттук сынагынын жыйынтыгы менен Жалал Абад облусунун Кара Көл шаары биринчи орунду ээлеп 3 миллион сом, Ысык Көл облусунун Балыкчы шаары экинчи орунга арзып 2 миллион сом байгеге ээ болду. Ал эми үчүнчү орунга Баткен шаары татып 1 миллион сомдук байге тапшырылды. Сынактын алкагында Кара Көл шаарында чоң иштер аткарылды. Эми жаштар эс ала турган парктар оңдолду. Жаштар эс ала турган аттракциондор курулду. Аллеялар жаштар барып эс ала турган өзүнчө энергетик аллеясы курулду. Шаардын ичиндеги балдар ойночу аянтчалар аябай көп көбөйдү, жарыктандырды. Мына биздин азыр Союз малынан бери туруп калган лагерибиз бар эле, пионерский лагерибиз. Ошол лагерди жандандырдык. 2008 жылы Баткен шаарына нур калыптандыруу борборун түзүп берди. Ачып берген ЮНИСЕФ анда мүмкүнчүлүгү чектелген балдар тарбияланат. Ал жердеги мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ата-энелери иштегенге, өздөрүнүн турмуш шартын жакшыртканга мүмкүнчүлүк ала алышты. Чоң комплекс куруу максатында Рахимов Мамжан Тойчуевич атайын 18 соттук жер бөлүп берип, мэриянын эсебинен, демирчилердин эсебинен жаңы имарат курууга аракет жасалды. Мындан сырткары маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги тарабынан жүргүзүлгөн комплекстүү баалоо боюнча эң жогорку упайды топтогон 10 шаар балдарга жана жаштарга ыңгайлуу шаар наамын алышты. Тизмеге жеңүүчүлөрдөн сырткары Кадамжай, Токмок, Нарын, Жалал Абад, Кочкор Ата, Ош жана Каракол шаарлары кирген. Аталган аймактын өкүлчүлүктөрүнө сертификаттарды Бириккен Улуттар Уюмунун Кыргызстандагы туруктуу координатору Азония Ажела жана ЮНИСЕФтин өкүлү Кристина Жоль тапшырышты. Белгилей кетсек, ЮНИСЕФ тарабынан демилгеленип, тынчтыкты куруу фондунун колдоосу менен 2 жылда бир өткөрүлүүчү балдарга жана жаштарга ыңгайлуу шаар улуттук сынагына жалпысынан 18 шаар катышты. Салават Эркетаева, Бакыт Кыязов, ЛТР, Бишкек.